Ак Өргөдөн 88 000 долларга ушул үй сатылат. Жакшы жер, природный газ, центральный канализациялар бар. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр. Ээсинин номери экранда жана описанияда Эсител деп жазылып турат. Сатылуучу объект Ак Өргөдө жайгашкан. Сиздер үйгө баруу үчүн Жетиген көчөсү жана Гагарин көчөнүн кесилишинен, Жетиген көчө менен түндүктү карай бир аз жүрсөңүздөр, сатылуучу объект көрө аласыздар. Ориентирде, туугандар, Ак Өргөдөгү 84-мектепти алсаңыздар болот. Ошондон кийинки бир көчө, андан кийинки экинчи көчөдөн эле киресиздер. Бул жерде сулуулук салону да бар экен. Анан Гагарин көчөдөн жүргөн көп эле автобус, маршруткалар бар, туугандар. Гагарин көчөдөн бир аз эле түндүктү карай келесиздер. Жолдун сол жагында мынакей ушул үйдү көрө аласыздар. Түштүк чек арасы бул жерден, чыгыш чек арасы бул жолдон, түндүк чек арасы наркы кошунага чейин. Жалпысынан жеринин аянты 2,15 экен, туугандар. Так, суу бар, свет бар, газ, канализация бар, туугандар. Кошуналар, райондун көрүнүшү мынакей. Так, көчө тараптан көрүп тургансыздардай, дарбазасы орнотулган. Дарек Жетиген көчөсү, 130-үй болуп калат. Андан ары мектеп боюнча айттык жана мектеп бул жерде эле, жакын эле, бала бакчалар деле бар экен. Андан ары, так, короосуна кирип, калган маалыматтарды бир чекеден берейин. Көрүп тургансыздардай, забор көчө тараптан и короосу брусчатка менен жасалган. Бул жерде жалпысынан 150 квадрат метр болгон үй, мансард, биринчи этаж жана подвал бар, туугандар, үч уровеньдеги. Анан бул жерде эки квартирант үчүн салынган ушундай үй. Квартирант киргизсеңиздер болот, ай сайын киреше кылсаңыздар болот. Так, дагы эмне маалыматы? Сиздерге эми биринчи жолу үйдүн ички тарабын көргөзөйүн. Документтери боюнча кызыл китеби, тех паспорту, баардык документтери бар экен. Мынакей, кире бериш бул жерден подвалга, бул жактан мансардка чыгып кете аласыздар. Биринчи этажды көргөзсөк, мынакей коридор, бул жагында ушундай бир бөлмөсү, пластик терезелер, темирден болгон решеткалары. И бул жагында дагы бир ушундай чоң бөлмөсү. Так, подвалды көргөзөйүн. Бул жер кухня окшойт, раковина орнотулуп, суусу чыгарылган. Бул жагында мындай бир бөлмө, отоплениянын батареялары и бул жак кладовка. Бул жагында, бул жерге чейин газ киргизилиптир и общий санузел, Аристон. Эми сиздерге, туугандар, мансардты көргөзөйүн. Мансард бул жерде мынакей район сонун болуп көрүнөт экен. Так, андан ары бул жагында, туугандар, летний кухняга расчет алынган ушундай жайы бар экен. Канализациянын трубалары ошол жерден өткөн, раковинанын суусун кошуп алсаңыздар болот канализацияга. Так, андан ары дагы эмне маалымат, туугандар? Буларды ички тарабын келгенде көрөсүздөр. Так, анан чек ара монун түбү менен түз бери карай келет экен. Монун түбү менен 2,15 соток болгон, 2,15, туугандар, 2 сотуктан көбүрөөк участогу. И батыш чек ара мына бул кошунага чейин. Үйдүн батыш тарабынан көрүнүшү. Так, баасы болсо бул үйдүн 88 000 доллар сурап атыптыр. Реальный клиенттер менен дагы соодалашабыз, сүйлөшөбүз дейт. Ээсинин номери 0570 28 50, 0570 28 50. Лайктан басыңыздар, ушундай үй издеген дос туугандар менен видеону бөлүшүп кетиңиздер.